Assalamu alaikum ekendeştir, bugün 21 may 2022 yıl. Bul çağırlaşta biz 5-nji sektorda jürөбүз. 5-nji sektorda aralaşmalar. Көбүнчө неме сыналар турат? Мына алдыста турган Mazda Tribut'tan тартып баштай берейин. Tribut чыгарылган жылы 2002, объём 3, бензин плюс газ деп жазып койдуру. Баасы 6200 доллар экен. Мына маалымат кагазын тартып коёюн, кимге кызык болсо паузаны басып туруп, толугураак тагыраак окуп коюласыздар. Коробка автомат. Салонун көрөлү. Салон ондай серый салондон экен, кожаный салон. Коробка автомат. Пробег 304,000 жүрүп тур мына. Ушундай. Жакшы. Мына бунун чындагы Mazda'ны көрүп турасыздарбы? Mazda'n tartayın. Mazda 6. Esi dap oturat. Baası gelişim türdü eken. Çağırılgan jılı 2003, 2003 abiyon benzin gaz. Telefon nömeri. Çalastar, sülöşöstör. Baas kança? Assalamu aleykum. Kança? 120,000 be. 220. 320,000 be. Туугандар көрүп турасыздар, салону мына Mazda коробка механика экен. Ушундай көрүнүштө, базар баасы 320,000 сом экен. Карагыла. Кайсы? Кыйын булардыбы? Хаса. Каята. Хаса. Мына туугандар, мынанын көзү обалын эле байкадыңыздарбы? Жакшы эле көрүндүбү? Мол арткы стоп фаралары жылтырайт экен. Жакшы полировкадан берип турат мына. Бул жерде Toyota Corolla турат, универсал. Баас канча байка? Айтыңызчы. 630,000. Кишине түшүп беребиз дейт. Алган киши эмнесин жазайт? Ошол жагынан сүйлөңүз. Көкө бензин куйду. Ай. Идеал машине турбайбы бул анда? Бензин куюп эле айдай турган унаа чыкты мына кетигандар. Corolla 630,000 dediniz ya pazar baası. Düşüp berebiz deyt. Jakşı. Mına tuğandar. Gördüğünüzdür ya kuzu ovalı. Jakşı ne oldu eken. Universal Corolla izdegendir bolso çalıp köresiňdir mına. 2003 yılı çağırılgan 1.6 abiyom eken. Korobka mekanika mına nomerin jakşıraak tartıp koyun. Mına çağırılgan yılı. Probeg 269,000 dep jazıp koyupsa eken. Bir salonun körbeyli be? Салон мына кей. Кара салондон экен. Салон деле кузуундай эле таптаза экен. Механика пичтукка. Жакшы. Отурушларына чехол кийгизип, жакшы караптыр. Бул жерде BMW-ны да тарта кетти дейт. BMW 5-нчи серияда. Ичинде балдары дагы бар экен. Туугандар, бул BMW-нын баасы канча экен? 170,000 сом. Чыгарылган жылы 1992, 2 объём. Телефон номери. Коробка механика. Мына 34-нчү кузовундагы BMW. 170,000 сом базар баасы. Бунусунун эмнесин жазайт алган киши? Ошону айтыңыз. Эмнесин жазайт? Эмнесин жазайт? Эмнесин жазып аткан жери керек эле? Жокпу? Жакшы, мына кете туугандар, салон кара экен. Отурушлары ткань. Алмат кейжи. Бутту түшүрөң шеф. Чектерди алып тартып коём. Ушундай. Бул чехол турбай, мен тартып жүрбөйм өз. Отурушлары мошуна экен, таза экен деп эле. Мына тыгандар, көрдүңүздөрү? Ушул эки унанын эси чогу бир эле окшойт. Ооба. Жакшы. Сүйлөшөсүздөр. Мына тыгандар, бул жерде Mercedes Benz турат. Карагыла. 210-нчу кузовунда Дористайлинговый Авангард. Баасы 460,000 сом экен. 1998 жылы чыгарылган объёму 2 плита. Телефон номери. Коробка автомат.
Мына салонун бир тартып көрсөтүп коёюн, эси укпат тур. Ойготуп эле коёюн мына. Ушундай көрүнүштө салон. Жакшы, отуруштарына чехол кийгизип койдуптур. Mercedes-Benz. Эки объём. Жакшы. Көрдүңүздөр э, бул жакка жылайлы. Ол жакта Nissan, Mazda бар. Nissan Maxima аралай. Maxima баасы 3600 доллар экен. 95-нчи жылы чыгарылган эки объём, пробег 200 000 жүрүптүр. Автомат, телефон номери. Пробег 20 000 болуп калыптыр. 1-0 унутуп калган окшойт. Салоны. Салон серый велюрдан экен дагылар. Салон. Ол терезеси. Чаң басып калыптыр. Кече жанында калган окшойт. Жакшы. Ол жерде Ford турат. Ford Fox. Коробка автомат. 2003 жылы чыгарылган рестайлинг. Объёму 2. Баасы 4000 доллар. Так, ол жерде көрүндү. Телефон номери, маалымат кагазы, кимге кызык болсо пагодан базастар, чаластар, сүйлөшөсүздөр. Коробкасы автомат. Универсал. Бул салон, салон ондай чаң. Ой, көрүнөт экен э. Мына ушундай салон, кара салондо. Мындай, туугандар, көрдүңүздөр э? Жакшы, мына мунун катарында эле Mazda турат. Mazda 6. Баасы 4200 доллар экен. Мына 2004-2003 объём бензин, телефон номери мына. Отличное состояние, максимальная комплектация деп жазып койуптур. Салонун көрөлү. Салам алейкум. Мына туугандар, Mazda'нын салону мына кей. Көрүп турасыздар, салон отуруштары кожаный экен. Ушундай, жакшы. Жакшы. Ол. Ол жерде Mazda турат. Универсал. Mazda премиси. Баасы 336 000 сом экен. Механика 2003 жылы чыгарылган 1.8 объём. Телефон номери көрүнүп атыгандар. Көрүндүбү? 502 11 82 11 деген телефон номерге чалсаңыздар боло берет. Шылынан эси алат. Сүйлөшөсүздөр. Сунуштарыңыздарды айтып көрөсүздөр. Мен болсо унан салонун тарта кетейин. Салам алейкум. Ушунекисин салондор дейин атыгандар. Ушундай кара салондон экен. Mazda премиси. Жакшы. Мунун жанындагы Audi'ni байкайлы. Audi C4. Салам алейкум. Так, мынаки, тандар, маалымат кагазы, баасы 320 000 сом экен. Объёму 2193 жылы чыгарылган. Телефон номери мына. WhatsApp номерине чейин жазып калтырыптыр. Чаластар, жазастар WhatsApp'тан унаанын сүрөттөрүн сурап алсаңыздар да болот го. Салонун байкайлы мына. Салон. Ассалам алейкум. Мына туугандар, ушундай тёмный салондон экен, отуруштары өлүр. Салонун көрүп турасыздар. Абалы жакшы экен. Алган киши эмнесин жазып айтпайбы экен? По вложениям. Что делать? Этот, мне наружная граната хуй. Наружная, левая, да? Да, передняя. Передняя левая граната дейт. Калган жагы жакшы эле. Алдыңкы, сол жак тарабындагы сырткы гранатасы. Шурус кытырып атыптыр. Ушуну эле алмаштырат экенсиздер. Калган жагы жакшы дейт.
320 000 сом базар баса. Жакшы. Ол жерде 2 Audi турат. Ушул 2 Audi'ni тартып туруп видеону жыйынтыктайм. Audi. Thank you, dost. Басы канча? Басы 320 000 сом экен, дагандар. Бүт идеал родной краска. Жазай турган жери жок экен, дагандар. Мынакей чыгарылган жылы 1992 жылы, 2-6 объём түштүктө. Один хозяин деп. Бир киши. 18 келген болчу, бир киши. Кыргызстанга келгенден бери. Кыргызстанга келгенден бери бир эле киши айдаптыр. Мынакей, дагандар. Ушундай. Мотор капотунун асты таптаза экен. Жакшы караптыр. Мунанын кузову болду эле. Жакшы көрүндү, таза көрүндү. Мына салонуна бир байкап койло. Ходовкасы да жакшы дейт. Мына салон, мынакей. Салону таптаза экен, э? Жакшы эле болду экен, туугандар. Ушундай Audi 2-6 объём. Механика издесеңиздер, вариант кылып чалып көрүңүздөр, сүйлөшүп көрүңүздөр, сунуштарыңыздарды айтып көрүңүздөр. Кузов фолу жакшы экен. Ол жерде дагы бир ушундай эле Audi турат. Бул Audi'нин басы канча болот экен? Салам алейкум. Басы канча болот? Жок. 210. Маалымат кези деген. 210 000 сом экен туугандар. Бул жерде 91 жылы чыгарылган 28 объём механика. Телефон номери жазылып атыр, э? 507 10 87. Жакшы. Ушу телефон номерге чалсаңыздар алат. Биз салонун көрөлү, мынакей. Салон ушундай. Таптаза экен, бирок салон. Механика. Ушундай. Жакшы. Механика 210 000 сом сурочно сатылып аттыр. Көрдүңүздөр, э? Жакшы, туугандар. Видео лайк басып, канага катталыңыздар, аман туруңуздар, тынч туруңуздар.